Келимдик корпорациясынын дагы бир чудо пастасы менен бөлүшкүм келди силер менен. Бул Япониянын Карич брендовый пастасы, көлөмү 200 грамм, өтө жакшы. Муну биз күнүмдүк турмушта колдонобуз биз. Бул кимдин тиштери саргайса, кимдин мүлктөрү шамалдаса, оозуна жагымсыз жыт келсе, стоматит болуп, ооздору агарып, оюлуп ооруса, ошого бул жардам берет. И тишти курт жегендерге дагы бул жардам берет. Бул деңиздеги морской отунан жасалган, морской отунан жасалган, чөптөн жасалган бул пастасы. Мунун зыяны жок. Бул только бул тишке эле жардам бербей, бул дагы мына адам терисиндеги папилломага, сөлдөргө дагы сыйпап койсок болот. Эртең менен кеч эки маал сыйпасаңыз, папилломаларыңыз жоголот. Баарына сунуштаймын, өтө жакшы, биз күнүмдүк турмушта колдонобуз. Алып иштетип көргүлө. Кимге паста керек болсо, дарекке жазгыла же плюс белгисин калтыргыла. Баарыңарга сунуштайм.